Бизде ар түрлү кызмет, шекарада кызмет аткарабыз, таулуу жерлерде кызмет кылабыз, барлоо издөө тобунун нарядында кызмет аткарабыз. Сол тауда сондай мыкты жигиттер болмаса, ал кызмет аткаруу кыйын болот. Өзүңүз ошол тоодо калай кылдыңыз? Мерзимдүү кызметти өтөп болгон. Жок, өзүм ошо мерзимдүү кызметти өтөп, ошо арнайы максаттагы кызмет өзүмө бала кезден унайт, мурунан кичинекей кезден сол арналуу максаттагы жасактар тууралуу фильмдер көрүп, роликтер көрүп өстүк. Сол арманым орундалып, ошо арналуу максат жасагандам. Болошакта былтыр мисалы шекара кызметі боюнча биринчи орун алдык, эң үздүк арналуу максаттагы топ болдук. Сол натыйжени биыл 2023 жылда кайталоого тырысып, сого кол жеткизүүгө тырысабыз. Мында 5 спорт чебери жана 10 спорт чеберлигине үмүткер бар. Барлыгы күнделікті 2 мезгил жаттыгат. Өздері катышкан жарыстарда эч качан жүлдесиз кайтпапты. Департамент биринчилигинде, шекара кызметинин биринчилигинде орун алып жүрмүз. Жүлдөлүү орундар, биринчи орундар алабыз. Мисалы, өзүңүз кайсы спорт түрүнөн? Өзүм кичинекейден бокс спорт түрүнөн, казыр өзүм спорт чеберинен үмүткөрмүн. Ошо жакында Кордай каласында самбо күрөшүнөн топ жарган жигиттерибиз бар. Аскер башына катышкан жигиттерибиз бар. Күнүнө 4 саат дайындалабыз. Спорттук натыйжени кичине дамытуу үчүн сырттагы залдарга да барып дайындалабыз. Ошо шекара кызметинин балдары. Алда келе жаткан мисалы жарыштар барбы? Дайындалып атат дегенге. Алда келе жаткан мына алдымызда Коён Колтук урушунан Эсенгеге барыбыз мүмкүн. Мына отбордон өткөн балдар бар. Айта кетейік, арнаулы мақсаттағы қабылан жасағына кез келген адам өте алмайды. Оған физикалық, психологиялық тұрғыда мықты спорттағы көрсеткіштері жоғары жігіттерді қабылдайды. Көпшілігі әскери борышын өтеп, келісімшартпен қалып қойған. Сондықтан қатарға қосылғысы келетіндер басшылық дейді командирлер. Іріктеу кезінде психологтар қатты жұмыс істейді. Олар үміткерлерге түрлі сұрақтар қойып, тапсырмалар береді.